Салам, достор, кандайсыздар? Сиздер менен мен, Дариха Асанова. Бүгүн бир жакшы, без вложения иштей турган, сиздер менен ошол сайтты тааныштырып кетейин деп атам. Ал үчүн сиздер ссылка менен киресиздер, описанияда болот, Ютубта описаниядан кирсеңиздер болот же болбосо описанияда мен Телеграм каналымды таштайм, Телеграм каналыма кирип дагы ссылкасын алсаңыздар болот. Бул ссылка менен киресиздер. Ссылканы басып киргенде «Буну көчүрүп ал» деп чыгат. Могу жерде «Получить» дегенди басабыз. «Получить» ти басып туруп көчүрөбүз, Play Маркеттен көчүрөбүз дагы, «Открыть» дегенди басабыз. Анан, кыздар, ушундай жер ачылат. Ошондо сиздер мына бул жерди басасыздар, «Регистрация» деген жерди басасыздар. Анан бул жерге email жазасыздар. Мынакей, бул жерге email, бул жерге өзүңүздөр пароль ойлоп, эсиңиздерде кала турган пароль жазасыздар. Бул жерге ушул жанагы кодду сөзсүз коюшуңуздар керек. Болбосо сиздер баягы регистрация боло албайсыздар бул кодсуз. Анан мынакей, могу капча чыгып калды, ушуну бул жерге кайталап жазасыздар. Анан бул жерди басасыздар. Бул жерди басканыңыздардан кийин бул жерге email ды жазасыздар, бул жерге башында регистрация болуп атканда койгон паролду жазасыздар дагы, бул капчаны терип туруп, анан «Логин» деген жерди басасыздар. Андан кийин, регистрация болгонуңуздардан кийин, сиздер биринчи очередь мынакей, бул жерди басасыздар. Бул жерди басып туруп, мынакей, «Идентификация» деген жерге киресиздер. «Идентификация» деген жерге кирип туруп, биринчи паспортуңуздардын алды артын тартасыздар. Анан кийин мынакей, могу сыяктуу кылып сүрөткө түшөсүздөр паспортту кармап. Анан сүрөттөрдү киргизип чыгасыздар. Мына бул жерге атыңыздарды жазасыздар. Мына жерде ID карт болсо, ID картты белгилейсиздер. Мынакей, мына жерден картты, эгерде загран паспортуңуздар болсо, загран паспорт же болбосо права болсо, праваны белгилейсиздер. ID карт болсо, азыр биз ID карт менен өтөбүз. ID картты басабыз. Бул жерге паспортто кандай жазылса, кечиресиздер, мынакей, бул жерде паспортто кандай жазылса атыңыздарды, бул жерге паспорттогу айдиңиздерди, анан кийин бул жерге WhatsAppты белгилеп туруп, бул жерге WhatsApp номериңиздерди жазасыздар. Анан кийин мына могу катары менен паспорттун алдын бул жерге киргизесиздер, бул жерге паспорттун артын, бул жерге баягы паспортту кармап селфи кылып түшкөнсүздөр го, ошону коесуздар дагы, анан «Submit» ти басасыздар. Андан кийин верификациядан өткөндөн кийин сиздер мына могу жерде «Buy» деген жерди басасыздар. Басып, анан кийин күнүгө 2 доллар 80 центтен иштейт экенсиздер 71 күн. Элестетиңиздер, ошондо 300 канча доллар иштесеңиздер болот. Анан мына жерге «Buy» ды басасыздар дагы, анан «Робот» деген жерди басып коесуздар. Мен дагы бул сайт жөнүндө жаңы жаңылыктар болуп калышы мүмкүн, ошондуктан WhatsApp ссылкамды да таштап кетем. WhatsAppка дагы кирсеңиздер болот. WhatsAppка кирсеңиздер, ошол жактан түшүнбөгөн жериңиздерди сурасаңыздар болот. Баарыңыздарга ийгилик! Келиңиздер, иштейли биргеликте. Баарыңыздарга ийгилик, жакшы калыңыздар.